Жакшы баштаган ишибиз аягына Амин. ийгиликтүү чыгып, элдин нааразычылыгы аз болуп, элдер кубанган элдер көп болсун, баарыбызга ден соолук берсин, аман эсен бололу. Шаарыбыз көркүнө чыксын. Улан ушул жакта келет, а? Могу жактан барып туруп, могу жерден эстакадный мост менен тетиги эмени Ленинага кошулат. Ленин көчөсү. Мамажан менен Шай дөөгө чыгат, а? Эстакадный мост. Могу жерде да болот мындай. А, жерде мост. Могу жерде болот. Могу жерден өтөт. Эстакадный мост болот, анан биз баягы биринчи этап менен дизайн деп иштеп атпайбызбы? Ай. Масалиева ушундан кетет Зайнапка Все, чейин. жарайт, жарайт. Жагы да, ар жагы да кетет. Все понятно, жарайт. Кеттик. Хорошо. Только тротуар экен да, а? Ай. Так, могучу виноградник алынат, а? Так, могу навес алынат. Алынат. Могу алынат. А, булар баары чыгып кеткен экен кызыл линияга. Кеткен ошо. Ар жакта. 2 метр чыгыптыр. Көрдүң, Орунбек, а? Эскертип бересиңер, понедельник начнем. Могулар алынат, а? Разия Мумин көчөсү, тротуарлар эки жактан келген. Ай, Могул жака жок. Пробкада аткан көчөсү ушул да мына. Бул жерде основной эле ограждение экен да. Ооба. Бир үй бар экен. Мыйзамсыз курулган. Дальний ограждениялар бар болчу, келип сүртүрүп алдыга. А, Эмес. Бар алды. Специально бергенбиз. Мына изгороддорду аласыңар, э? Могулар алынат. Татынакай кылып. Я. Кызыл придомовой территория өзү мына жак. Ай. А бирок кандай куруп алганга уруксаттары жок. Ар бир квартира өзүн узартып, дубал, ворота кылып алган ошолорду эми. Мыйзамсызбы? Строениесине документ Строениесине жок. документ жок. А, жери ушулар. Жери ушулар. Строениесине документ жок. Ачык. Бул земля общего пользования. Общий, төртүнчү этаждыкы дагы, биринчи этаждыкы дагы. Анан биринчи этаждар өзүлөрү чоңойтуп алган. Бирдей укук. Жалпы пайдаланылган жер. Все, анда предписание бергиле. Тет жактан болсо предписание бергиле, мыйзам чегинде. Пожарный безопасностька да жол бербейт да. Болду. Все. Кире албайт. Эмен Орунбек пожарный безопасностька жооп бербейт экен. Ошону ссылка кылгыла. Все полный алгыла. Ошону айтам да, ошо эле чыгып алып турмалар, э. Иә. Кире албайт да. Пожар болсо кире албайт экен да. Все болду, отлично. Гаражда алынсын. Предписание бергиле. Кайрылып келет, биз уруксат бербей келебиз да. Бул жерге курулуш курганга болбойт депчи. Ооба, как раз. Кандайдыр бир жол менен жеке менчикке. Мына кара, күндө билесиңер, мына кара, мына кара. Мына машина санап силерге прибыльный, мына кара. 1, 2, 3, 4, 8, 10, так, 14, 16, 18, 20, 24 машина экен. Эртең паркинг кылсакчы 50 машина коет. 50 машина 50 сомдон эсептегиле, канча болот? Ай. Могу сол жактагы домго чыгып алган кичинекей пристройкалар бар. Алар А, бул все алгыла. мындан бери алып тазалаш. Эй, алгыла. Мыйзамсызбы? Ооба. Все. Строениесине жок. Все. А, строениесинде жок. Тетигинде эле да? Ошондой эле. Все, значит, тротуар до конца чыгат экен. Все, предписание бергиле. Ошо могу көчө кайсы болуп калат? Гапар Айтиевабы? Биз кеттик. Алла разы болсун. Биз тетик эмеге барабыз. Кудайым баракасын берсин, Жакшы. баршаңыз улуу болсун. Бапты, рахмат. Биз ойлойбуз, бу жума күнүндө турасыз, ишиңиз кудайым ийгилик берсин. Рахмат, амин. Кандай жакшы ниетте болсо, ниетине жеткин. Рахмат сизге. Ажаба Кудай ыраазы. бүгүн архитектор, ОМС, эмелер балдар келип, газга келип предписание берет, бүт баарын ченеп, жазып, снос деп жазып коет. Алла ыраазы болсун. 3 күн срок беребиз мыйзам чегинде. Жума күн, суббота, понедельник күнү баштап тазалап коебуз. Бул жерде эми оор строение жок экен. Алла ыраазы болсун. Жана бак, ограждение чыгып кетиптир. Алла ыраазы болсун. Биз тет эме кет. Если что, ошону да алабыз, а. Муну азыр ылдый түшүп кайрып чыгыш керек болуп калат, а. Бир иретке келтирипчи. Азыр бизде мояктан жана тыгынын улан ушул жактан келет, а. Мояктан барып туруп, могу жерден эстакадный мост менен тетиги эмени Ленинага кошулат. Ленин көчөсү. Мамажан менен Шай дөөгө чыгат, а. Эстакадный мост. Могу жерде да болот мындай. А, жерде мост. Могу жерде болот. Могу жерден өтөт. Эстакадный мост болот, анан биз баягы биринчи этап менен дизайн деп иштеп атпайбызбы? Ай. Масалиева ушундан кетет Зайнапка чейин. Все, жарайт, жарайт. Жагы да, ар жагы да кетет. Все понятно, жарайт. Кеттик. Хорошо. Хорошо, отлично, отлично, отлично. Так, могучу. Ушундай эле ограждениени алып тазалап кете берет. Ооба. Ооба, ограждениени алып, тиги зеленстрой барбы, жокпу? А. Так, могуларды бүт мына мусорларды алып тазалап бак кылабыз да. Бияк сонун кылып тетияка чейин жанагы сиздин 10 000 көчөтүңүздүн 1000ин ушул жака эгебиз. Олар баардыгы. Ооба, эртең почти бияка биз 6 метр киребиз. Ооба, могул жерде расширение в любом случае болот эки жакта. Ооба. Так, оларга баарын предписание бергиле. Балкондан мына жерге чейин булар документ болгон. Бул жагын тазалап алсак. Макул. Бизде азыр как раз тетиги жолдончу бери жака 8 метр жол кошулат. Ооба, кошулат. Четырехполосный болот. Төрт полоса менен тетиги эмеге барат да. Ак Бурага барып, Ак Бурадан эстакадный көпүрө менен тетиги эмеге өсүп кетип кетет. Ленинабад. Ооба, Ленинге өтүп кетет. Шайыт төбөгө чыгат, а? Жол кеңеш керек, инфраструктура өнүш керек, шаарыбыз өсүш керек. Шаарда тыгындар. Ушу менен тетиги тыг келип туруп, айткыла, эстакадный мост менен ар жака через Ленинге чыгат деп жакшылыкка кылып түшүндүрүп айтсаңар, эл түшүнөт өзүчү. Келип эле баса калбай. Аэропортто кете турган жол. Ооба. Аласка чыга турган. Жанагы бул азыр бул дагы расширение болот. Бул да расширение болот да. Эми бул өтө эле чоң болбойт но. Ооба, двухполосный болот, а? Полосный Ооба. болот да. Азыр могу канча кирип калат экен? Я. Все. Болду. Мыйзам чегинде эскертүү бергиле, карагыла. 3 күн предписание, 3 күн эметкиле. Ссылка жол, расширение дорог. Кадамдачы, тетияктан канча кетип калат экен? Жолдон бери. Жолдон буяка чейин кадамдачы. Значит, мону эметиш керек экен да, жигиттер, а? 12 метр, 12 метр кириптир да. Постоянно пробка бер. Постоянно. Ичи да ушундай. Кагазын бергиле, сразу кызыл менен жазып, снос, снос, убрать, снос, снос деп. Макулбу? Могу алынат полностью, да, тээ жака чейин. Вообще тим эле 15 метр кач. заңгырап калат экен да, трасса болуп. Газ болуп калат да. Усиленный жумуш болуш керек буяктачы. Жумуш кылыш. Ооба, эме боло турган болсо, участковый чакырыш керек. Жок, азыр өздөрү эле түшүп атат. Ооба. Жок, участковый да кошуп албайсыңар. Могулар баары алынат, э? Все, болду. Баардыгы жеңил. Баардыгы жеңил, э? Все, болду. Освещение сөз каралат, э? Освещение, гүл, газон. Особенно быйыл гүл менен газонго көбүрөөк көңүл буруш керек да. Гүл ачат да, жигиттер. Мына баары мусор, слякоть, могуларды алып реклама турганбы муякта мурда? Ооба, мурунку жерден мындарака. Ооба. Могуларды алып, могуларды бутап, ооба. Алдырыңыз могуларды. Могуларды алдырыңыз, аксакал. Кичине чыксаңыз, кабинетте эле отура бербей. Кабинетте эле отура берет экенсизчи. Кылбайсыз да, аксакал, ушуну. Анан иштебей атасың десе, таарынасыз. Бүгүн бүтүрүп, мага видео отчет бересиз. Кар тазалап, тетияк тузу сээп, видео отчет бериңиз. Мону полностью мына кызылда отурабы? Мо. Могу жерге чейин зданияны могу бүт алынсын. Э? Алынсын дагы. Так. Фасадын жакшынакай иштеп беребиз. Фасадын сонун кылып иштейбиз дагы. Мына мынакей бар экен го ход. Мына. Ооба, мына. Мына могу жерден ход кылсын. Ар жагы менен кирип чыгып. Мына жерден. Эй, мына бул жерден ход кылсын. Отлично экен. Эч кандай тешеси деле жок. Татынакай болуп. Жолдун көркү да бузулбайт. Тигилер атаңдашпайт. Могу эмне үчүн Чыгып алды. Чыгып алды дебейт. Ну, татынакай болуп калат. Мына мыйзам чегинде карап келип. Метр болсо да жакшы жүрүп алат. Конечно. Да, сразу буздукпу, артынан бат бат бүтүрүп, татынакай кылып койсок, алынат да. Мыйзамсыз курулушпу? Ооба. Алынсын. Жок, курулушка документтер бар, просто өз эсебинен мындай алабыз деп. Алат да. 6 метр. Тиги Марс Асаевич менен сүйлөшсүңчү, тиги Туматтар менен. Тумактар эмне болду экен? Курса курсун, курбай турган болсо, башка инвестор чыгып атат, берели, батыраак курсун. Ошон үчүн тумактардын базарын тездетиш керек. Түшүндүңүзбү? Сизге лично поручение, ушуну эметиңиз. Мага Марс Асаевич менен сүйлөшүп туруп эметиңиз. Тигилер курбайм дей турган болсо, анда все, өзүбүздөгү башка эме бар экен. Баскандардын бүт бааларга реакция болуп атат. Могучу. Бул да келет. Бул да келет. Все, эмени уведомление, предписание бердиң, иштешип атат. Эсебинен алып атат. Все. Жанагындай проект отурумда. Ооба, сөзсүз. Жанагындай кодпу? Жак оңдогондо аллея неме. Ооба, сөзсүз. Так, могу алынат, э? Мыналар алып уже бошоп койгон. Мына жерде навестер бар эле, полный өздөрү алышты. Кесип кесип алып, ал лестницаларын оңдошот да, бул капталдан кылып. Анан уже биздин жумуш башталат, э? Мына болбосо 1-2 күндө алабыз дедим, мына зап эмес. Алсын, срочно алсын. Асты жасалган. Алсын, алсын, срочно. Бүтүп эле калыптыр да. Бүткөн, астылары. Наоборот, өздөрүнө жакшы болбойбу? Ооба. Анан сметаны бир аз жөндөрөөк кылгыла. Бир жолу эле тетиги асман башына чыгарса болбойт. Эскизный проект беребиз. Мен ар бир тыйынын санатам. Байыш, түшүндүңүз, э? Ар бир тыйынын санатам. Бир тыйын перерасход болсо, капа болбогула. Могул жерде айтам, бак болот дегенбиз, э? Бактын жыты да жок го. Сонбек Алматович, сиз ойлоп атсаңыз керек, жумуш көбөйүп, мэрди унутуп калат депчи. Ар бири менин эмемде. Ар бири, ар бирин карайм, айтып коеюн. Эгер жасалбаса жумуш, таарынасыңар менден. Могу мыйзамсызбы? Жок, мына пристройкалар мыйзамсыз. Документтер бар, ошо кыр менен. Тетиги створ менен, үйдүн бети менен туура, все полностью мыйзам чегинде предписание бергиле, алынсын. Азыр ошондо жол эмеден келип туруп, могу Красовский менен ылдый кетет, э? Чыгып кетет да, мостту көтөрүп. Мына жерде эстакадный мост болот, э? Ооба, мына жерде эстакадный эметке түшүндүргөндө айткыла, мына жерде эстакадный мост болот, анан тетиги болот. 3D видеосу чыгарганда эле түшүнөт. Ооба, 3D видеосу чыгаргыла. Так, все. Так, могулар деле кетчүдөй болуп калат экен, э? Ооба, кетет. Төрт этаж здание кетсе, уже булар жөнүндө. Теплотрасса бар да буяктачы. Эми мыйзамдуу болсо, компенсация төлөп беребиз. Бул шаардын келечеги үчүн да, жол үчүн да. Ал биз менчиктештирип атып. Сиз айтып көрөбүз, анан тоң болсо, сизге эме кылабыз. Ооба. Булар за свой счет, э? За свой счет кетет. Өздөрү ачык жашап. Ооба, молодцы, азаматсыңар. Эми бул мусор да карачы эми, вообще уят да. Элдер да нааразы да. Бүт жакшы кылып капкара кылган. Ооба, все. Башка маселе жок. Так, эме, Нурбек, сен эртең менен бир аз суураак болуп калат экен. Эртең менен чачпай тур. Обедте чач. Кеч чачпай, макулбу? Только обязательно чач керек. Баштаган ишибиз аягына Амин. ийгиликтүү чыгып, элдин нааразычылыгы аз болуп, элдер кубанган элдер көп болсун, баарыбызга ден соолук берсин, аман эсен болойлу. Шаарыбыз көркүнө чыксын, э? Все, ребята, по местам работы, жуунуп таранып, 9га. Саат 9 ооба, алып келет. Все, болду.